кылып атканын баарын билет. Буякта нарушениялардын баарын ким крышевать этип келген, анын баарын билебиз. Металлдар карачы, монда бүт Металлдарды чыгарып алалы. Вы как можете говорить «крышевать, крышевать»? Вы представитель мэрии города. Я вам сейчас открыто скажу. Кайыпжанов Бакыт, начальник отдела СКМ ГУВД города Бишкек. Что, ничего не говорит? Это сын? Вот сын, А мне ваш сын крышует. А мне Я сейчас министру буду давать Мне доклад о том, что вы препятствия делаете. А не оптом. Мы что? Я официально буду обращаться за счет. Мы тоже будем официально обращаться. Да, буду официально обращаться. Мы тоже будем Не официально. надо здесь препятствовать. Мы тоже Уберите везде машину. будем. Препятствие Мы тоже дегенде будем официально. Говорим, время дайте. Бишкек шаарынын вице-мэри Нурдан Орунтаев өзүнүн Улуттук коопсуздук боюнча комитети суракка чакырды деген маалыматтарды четке какты. Ал Азаттыкка суракка чакыруу албаганын айтты. «Жок, мен жумушта эле отурам, азыр эч жака барган да жокмун, чакыруу да келген жок», — деди Орунтаев. Жергиликтүү маалымат каражаттары 25-майда күч кызматтарындагы булактарына таянып, Орунтаев Бишкектин Жал-Кичи районундагы Батуми ресторанын буздургандан кийин УКМКга суракка жеткирилгенин жазып чыгышкан. Андан мурдараак УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен ресторандын мыйзамсыз бузулушуна байланышкан маселе менен жеринен таанышып келгенин мекеменин басма сөз кызматы кабарлаган. Батуминин ээси Кадича Бечелова Ташиевке алдын ала расмий эскертүү берилбегенин, буздуруу боюнча сот чечими жоктугун айткан. Ташиев тийиштүү мекемелердин кызматкерлерине маселенин чоо жайын аныктоону, эгерде ал мыйзамсыз бузулган болсо, күнөөлүүлөрдү жоопко тартууну тапшырганы маалымдалды. Булак аралаш маалыматтар.